Hürmetli mekendişler. Ne ki? Kudayağa şükür. Aziz zaman cakşı. Gülük pelet ağız. Bugünkü gülkü gününe kurdularga rahmet. Bağırdığınızlar da bugünkü gülkü günümüzdür menen çın jürekten kuttuktayım. Değil hazır kuduldarımız kanday jaşı otat. Geçe bir jumuşkar sülleştüm ile var. Sülleştüm. Hazayını tırcındaydı özünçeli. Apalar çığıp haber. Pensiyoner dese. Kinişkanız var mı dedi? Kalk butta 18 yaşar kızdı görü otta. Çaçı ustu cazavallı anan atkarıp çıksak biz değildir tepkili öldürük var. Anan oşolunun güldürü maksatın artında daha bir maksatlara boş gerek. Neyse kırgız el bir nersege cinlenip çürüt bürük. Nege cinlenip çürüt bürük. Takır tappaya yatat da. Neyse kisile bu sayesat tayta turgar bu kuduldar boş gerek. Anan akınlar boş gerek. Da. Biz üçün aytış gerek. Neyse hiç. Biz aytmaz anlamı. Hiç aytmaydı. Arbağınızlar ardaktuu azattıktын угармандары жана көрөрмандары бүгүн 1-апрель эл аралык күлкү күнүнө карата дал ушул кыргыз сатирасынын айланасында сөз кылсакпы деп турабыз. Бүгүн биздин студиябызга мейман катары кыргыздын белгилүү кудул мырзалары келген. Мен четинен тааныштырып берейин. Белгилүү кудул Алтынбек Ажалиев, ошондой эле Талас Кашкариев жана Союзбек Сейитказиев мырзалар бизде конокто. Алгач ушул бүгүн 1-апрель сиздерди күлкү күнү менен куттуктай кетейин. Рахмат. Тарыхка көз чаптырсак, Куйручуңду, Бекназар өңдү жана Шаршен өңдү белгилүү кудул аталар өткөн. Анан эгемендүүлүк жылдарында ошол жалпы эл тааныган ушул биздин агалар Абдылда Рахман, Манас Бердибеков, Көмөндөр Абылов өңдү бир канча кудул агалар таанылды. Анан бүгүнкү күндө кыргыз сатирасы, кыргыз кудулдарынын гербени кандай улан отат? Жипке тискендей шурудай болуп келатат деген калп болуп калат, андай эмес. Азыр эми моюнга алыш керек. Азыр начар кудулдардын баягы кудулдардын эмес, эми кудулдардын деңгээли жакшы эле болгону шартпы же кандай бир же бир кудулдарга да бир айтыштар айтыштыкындай болгон бир коом уюм керекпи, ушундай нерсе керек да, могу заманга жараша. Эми азыр заман башкача нерсени талап кылып турат, ошого кудулдар шайкеш келип кетиш керек да азыр. Демек кудулдарга дагы мектеп керек атайын. Мектеп керек. Кудулчулук өнөр негизи кыргызда барбы? Кыргыз маданиятына керекпи же кереги жокпу деген бир ой мени бир жылдан бери аябай катуу ойлонтот. Себеби баягы мамлекеттик чоң-чоң иш-чаралар болот да, мисалы үчүн эгемендүүлүк күн, жаңы жыл, Нооруз. Ошондо баардык өнөрдүн ээлери барып катышат, бирок кудулдарды негедир чакырбайт да. Анан ойлонуп каласың да, негизи болсо анда биз эгерде кыргызда мындай кудулчулук өнөр деген жок боло турган болсо, анда биз жана башында атап өтүп кеткен кудул агаларыбызды, аталарыбызды эмне деп атайбыз депчи. Жо, азыр ушу Союзбек сага жооп берип коеюнбу? Жанагы эмнеге кудулдар катышпайт, баардык акындар катышат, ырчылар, күйчүлөр катышат деп атпайсыңбы? Туура айтып атасың. Кудулдук өнөр кыргызга керек, бул деги эле адам баласы жок болмоюн, бул жоголбойт да. Себеби күлкү бар. Анан жана эмнеге катышпайт дегенде, эми азыр кудулдардын деңгээли биз баарыбыздын негизи ылдый болуп атпайбы? Жанагы эле ошол болуп аткан концерттин урубинде сүйлөп берсек барыпчы. Сонун эле болот, эмнеге болбосун. Кудай буюрса жакындап калдык, ошого жетебиз, сүйлөйбүз. Азыркы тапта кечир коет. Эми Шорточан анан Майкачан сахнага чыгып эле бирдеме болуп атсак, ким чакырат бизди? Өзүш керек деген. Биз кудулдуктарды, биз маданият жакшы карабаганы, башкалар жакшы карабаганы мен былтыр нак ушул күнү 1-апрель күнү сезгем да. Былтыр Союз 1-апрель күнү форумуна газетин берип, ошол күнү бизди кудулдарды маданият министри чакырган. Жолугушулган. Ошондо аябай тигиндей кылабыз, мындай кылабыз, тигиндей кылабыз, мындай кылабыз, мына буюрса баштайбыз деди эле. Кайр эле ошол күнү айланып келип калды, эчтеке жок да. 1-апрель болчу. Оо, 1-апрель болчу. Алмашып кетти. Аларга дагы эле 1-апрель бойдон экен, алдам жыйын бойдон экен, бизге күлкү күнгө айланып кеткен да. Мисалы жана алтын мен айтып атпайбы, мындай кудулчулук өнөрдө мындай болуп калды, тигиндей болуп калды депчи, бирок кудулдун баары эле майка турсачан жүргөн жери жок да. Мисалы үчүн жакшылары бар. Ага алдын ала айтып, жөн мен жалпы жөндөн айтып атам да, мондай мондай кылгыла деп сунуш деле түшпөйт да. Анан мен ошондон улам айтып калам да. Анан бул баягы бизди чыны моюнга алыш керек, жапайы артисттер деп коет. Анан жапайы десе эле биз чалып кетип атпайбы? Көрсө эң эркин жүргөн киши жапайы болот экен, каласа кийинеткен, каласа айтылбаган менен мындай, демек кудулдардын ичинде айтылбаган менен мындай таарынычы дагы бар экен да. Эми таарынычы жок, негизи өнөр адамы адам жок өзү, баардык адамда таарынычы. Мен жана сөзүмдү бир кыска нерсе менен түшүндүрө албай атам да.
салттык эмеге күлкүгө келе албай атабыз да куудулар кыскасы. Ушул жерден сизге суроорайын Алтынбек мырза, мисалы куудулдар атайын бир мектептен өтүш үчүн, же болбосо бир интеллектуалдык деңгээлин өнүктүрүш үчүн алар кандай мектептерден өтүш керек? Алар эмне окуш керек? Кандай билим керек негиз куудул үчүн? Куудул үчүн куудул деген бардык ар тармакты түшүнүш керек да. Кругозор керек, бир сөз менен айтканда эле. Билим керек. Болду а көрөрлөр көбү азыр сахнада жүргөн куудулдар, мен мисалы үчүн эми өзүмдү алардан өйдө сезип аткан жокмун, бирок көп эле эмеде ойлошот да, куудул албай ырзаңдап койсоң эле болду деп ойлойт да. Бирок өзү бир саясатты, же адабиятты, же тарыхты, же динди бирдекени түшүнбөй эле анан чыгып эле күлдүрөбүз дей берет да. Негизи бир маанини камтып келип туруп анан бериш керек да, бир чоң нерсеничи, бир президентти дагы академиктерди да ойлонто турган нерсе. Демек барышыкта маалымат болуш керек. Маалыматы күчтүү болуш керек куудулдун. Кечээ жакында белгилүү Голливуд актеру Уилл Смит Оскар сыйлыгын тапшыруу аземинде алып баруучунун тамашасына баягы орунсуз болуп калдыбы, айтор жак ачаап жүрүп деген коомчулукта талкууга алынды да. Ошол дагы азыркы биздин маегибизге мындай ушундай маалыматтар болуп турат да. Негизинде кандай элесиз ушул биздин куудулдардын азыркы деңгээли сатирасы кандай? Элдин эмнеге күлөт биздин эл? Мен Голливуддун эмелерин көп эле көрөм. Булар деген шоуну дайыма жасашат. Булар деген даярданып да коюшу мүмкүн. Журналистке кофе чачып жиберишет. Куудулдар деле ар ким өзүнүн ой жүгүртүүсүнө жараша эле ошондой эле юмор алып чыгат. Мисалы тамашонун форматы бар, мисалы үчүн куудулдардын форматы бар. Биз шаарда чоңойгон бала айылды санжыра чаксакал менен жолугуп калган экен. Жолугуп калып кандай сатада учурашкан экен. Жакшы, атың ким? Баланча. Атаң аты ким? Түгүнчө. Кайсы уурудан болосуң десе, мен уур эмесмин. Атаң кайсы уурудан болот десе, атам деле уур эмес. Чоң ууруңар ким? Өзү барбы ууруңар десе, аксакал жаказдан кармаган экен. Бирөө келип ачырат калды. Эмне болду, эмне болду десе, эмне аксакалды алдыман чыгып алып эле жатам берле ата бабаң коррупционерби деп эле чакырып отурат. Алтынбек айтканда биз көбүрөөк китеп окуп, көбүрөөк маалымат алып, анан кийин элге туура бир ойду жеткирип беришибиз керек да. Жанибек Алыкулов куудул агабыздын бир кийиген жери бар экен. Атаң көрү кыргыз китеп окубайт да, китеп окуганда мага программа жазыш жеңил болмок эле депчи. Мисалы үчүн Жомарт Бөкөнбаев жөнүндө, Алыкул Осмонов жөнүндө, Касым Тыныстановдор жөнүндө монолог айтып берсең, анын ким экенин зритель ойлонуп тапкычакты сен айтып бүтүп кетип каласың, бүттү ал, жок. Жок, эмеде ютубта комментарий жазып коет да, алдыначы өзүнчө эле акылдуу го депчи. Ушул жерден Талас ага сизге суроо берейин. Бүгүн ушул филармонияда концертиңиз болот экен. Кудай буюрса. Ал жерде баягы толук ачыктабасак дагы кандай өңүттөгү сатираларга даярдандыңыз? Анан деги эле ушул өткөн жыл биздин коомчулуктагы ар түрлүү окуялар сиздер үчүн мындай кандай бир номер болуп бере алды? Бул негизги азыркы болуп аткан коомдогу саясийди, саясат ичиндеги болуп аткан эмелер бүт камтылат менин концертимде. Буюрса бүгүн бүт баарын жазып чыктым. Ушул жерде интернеттен айтылган ар кандай туура эмес айтылган сөздөр, жөн эле сүйлөп алган сөздөрү, оожоктонуп сүйлөп койгон сөздөрү, өзүм өзүм билем деген сөздөрүн баарын айтам эртең сахнадан, кудай буюрса. Мен негизги эле камтыганым, мен эч кандай же бир жөн эле элди мындай бир жактаалып бир жеңил сөздөрүнөн күлдүрөйүн деген максатта эмес. Мен үчүн аябай катты даярданып келдим буюрса. Ошо жалаң ушу коомдо болуп жаткан көйгөйлөр, жакшы нерселер, адамга дух бере турган сөздөр, буюрса ырлар ушундайлар менен концертим коем деп даярданып жатам буюрса. Анан ошонун күлдүрүү максатынын артында дагы бир максаттар болуш керек. Мисалы коомчулукка тарбия берүү балким. Сөзсүз түрдө да ал. Ар бир айтылган сөздүн артында бир жакшы нерсе калыш керек да. Бул бала бекер сахнага чыкпа, бул жөн сүйлөп бир деген бир сөз калтыралы деп, ушунун артында ушундай болуш керек экен, тигинде болуш керек экен, жакшы ниет ойлору менен буюрса. Алтынбек ага сизге суроо берейин. Мисалы ошол кийинки учурларда социалдык тармактардан окуп калып атам. Мисалы биздин баягы саясий номерлерге биз күлбөй калдык деген өңүттөгүчү сын пикирлерди айтылат эмеспи? Анан ушуга көз караш кандай? Негизи ошол сатиралык номерлерде эл турмушу дагы эмнелер болуш керек негизинен? Эми саясий нерсеге күлбөй калдык дегени бизде кыргызстандын сатира көрөрмандары саясат саясий номерлерге мындай тойду окшойт деп ойлоп калдым. Болбосо тоюп калды да анан бир жаңы нерселерди, мисалы Союзбек сүйлөп атат азыр, Талас сүйлөп атат, ушундай нерселерди азыр каалап калышат элдерчи, мындай жөнөкөй социалдык эле, күнүмдүк эле нерселердичи. Бирок негизи изденсе күлкү бардык жакта бар да, бардык жерде күлкү болот, тапса болот. Сөзсүз эле саясат эмесчи.
А бирок элдер деле туура түшүнүп алат, себеп дегенде, мисалы азыр Россиянын берүүлөрү бүт эле Европанын берүүлөрү бүт эле саясатты кадимкидей эле саясатчыдай эле сүйлөшөт. Саясатчылардын кейпине чейин жазанып алып эле аткарып атпай. А биз мисалы азыр бүгүнкү президентти анан оппозицияны кылып алып тиги чачыбызды жазап алып анан аткарып чыксак бизди элдер тепкелеп өлтүрүп коет. Сагындым, сагындым, сагындым. Эй, я. Кимди сагындың? Эч ким сагынган жокмун. Эмне эле боздо атасың? Эй, көчөнү сагындым, көчөгө чыкканды сагындым. Кошуналарды сагындым, туугандарды сагындым. Базарларды сагындым, дүкөндөрдү сагындым. Ызычу, чуручу, кыжыгычуну сагындым. Маскасы жок, эн эркин жашаганды сагындым. Сагынам, сагынам дагыдай. Негизи кыргыз эл бир нерсеге жинденип жүрөт, бирок неге жинденип жүргөн такыр таппай атат да, ушучу деп көлөсүн, ушунту албурттар эле жинденип кетебиз. Мисалы бийликти жаман көргөндөр болсо, ошолордун бири кемчиликтерин айтсаң, аа деп аябай жыргайт. Аны колдоп аткандар болсо ага жини келет. Бирок саясат, саясий сатираны жактырган көрүүчүлөр бар. Кошумча сүйлөп берейин. Бизде мисалы атайын бир сатира жазган адамдар болушу мүмкүн, бирок эл алдына чыкпашы мүмкүн, э? Номер жазып берип, ошондо биздин куудулдар бүт номерлерин өздөрү иштеп чыгабы, же болбосо атайын бир сценаристтер менен иштешеби? Бизде жокко дейм. Ар ким эле өзү эме кылат, буткосун чалат да. Ар ким өзү билет. Анан жанагы сатириктер деле жазып калышат, бар азырчы. Азыр Кудайга шүгүр интернет болуп калат, чыгып калышат, бирок аны ойнойюн десең эме болбойт да, мындай сахнаныкы башка да. Мисалы сиз акынсыз турабыз, сиздин эле жанагы көп эле акындардын ыр оңго туура келе бербейт деген сыяктуу да. Саясий сатиралар боюнча айтып атпайбы? Негизи биздин мурунку жана көрүүчү атабызды Бекназарлар аталарыбыздын ойногон сатирларын айткан эмелерин көрсөң, кеч убакта жашоо турмушунун негизи мындай эле нерсени айткан эмес, алар бүт саясий нерсени айткан. Байлардын жанагы мамлекеттин эмелерин айтып, ошолорду чындыкты айтып, ошолорду бир нерсеге теңеп, башка нерсеге окшоштуруп алып, ошолор менен тигилет кыйт ургаган жалаң саясий нерселерди айтып келгенде, байлар минтип атат, бизди жеп атат, бүт карап турган сатирлар бүт Бекназарыкындай куйрукчукта ушундай, куйрукчук болсо бойжелерге кирип алып, байлардын арасына ороп эле ар кандай нерсени турап, аларды күлдүрүп, алар ойлой берген, бизди булар күлдүрүп атты, бирок аларды согуп атканда негизгиси эле бул саясатты айта турган бул куудулдар болуш керек, анан акындар болуш керек да, биз ушуну айтыш керек. Негизичи биз айтпасак анда эч ким айтпайт, бул айтып туруш керек. Эгер көчөдө боюндагы бар аял кетип атса, элдин баары усуктанып карайт. Жада калса биздин аксакал аталар апалар дагы иштеринен калып телеге айтып турат го, аман эсен көз жарып алса экен айланайын, аман эсен үйүнө жетип алсын деп иштеринен калып телеге айтып турат биздин ата апалар. Эгер ошол эле жерде бир курсагы чоң болсунго окшогон бир киши кетип атса, ага эч ким суктанбайт да, туурабы? Ага эмне деп калып телеге айтасың ичиген? Аман эсен могу тайгактай жыгылбай үйүнө жетип алса экен дейсиң, эмне дейсиң? Ушул сатираларда дагы бир кандайдыр бир адамдык факторлорго мындай цензура барбы? Мисалы, маселен адамдын өзүнүн кебити кечпирине тийишпеген, анын кылган иштерин сындаган деген үмүттөгү болушу керекпи ушундай? Жок, негизи ошондой болуш керек да. Тийишпеш керек бирөөгө, бирөөнүн ар намысына тийишпеш керек, каймана анан, бирок анын кылган ишин, жанагы кылып аткан ишин, саясатын, мисалы союз айткандай, ар бир адамдын саясаты бар да, кылган кыймылдары, ошону мындай чымчылап коюш керек да. Баягы сатира жөнүндө сүйлөштүк, турмуш жөнүндө да сүйлөшөлү. Биздин жана да айтылбадыбы, куудулдар, маданий адамдар, башка өнөр адамдары чакырылган жерлерге анчейин чакырылбай калды деп, анан деги эле азыр куудулдарыбыз кандай жашап атат, кантип жан багып атасыздар, ошол жөнүндө баарыңыздар пикир угалы. Азыркы биздин куудулдар Кудайга шүгүр десе болот, азыркы негизи жашоогочу. Биз негизи бул жашоодо жакшы нерселерди, жарык нерселерди өз көрбөйт экенбиз. Негизи бирок көрүнүлө турат экен, бирок көргүбүз келбейт экен да, бирок азыр Кудайга шүгүр куудулдар делечи. Болгону биз баягы кийинки күндөрү, акыркы жылдары аябай тойлор көбөйүп кетип эле, биз оңой оокатка эле тойгору эки сөз сүйлөй калып, эки ырдай калып эле ошол жактан кичине акча таап көнүп эле, анан баары бир суук жеге барып чечинип кийинген келбей, эл арылан келбей, таңкылдакчу бул жак жолдорду чөптү жебей эле тебелей берген малдай таңкылдак туңкулдактын үстүндө жүргүбүз келбей, жолдорго баскыбыз келбей эле, мен баардык күнөөнү өзүмөн издеп калдым. Мисалы үчүн айылдарда азыр клубдарда бир дагы клуб эмес, райондук домкулдураларда шарт жок да. Барасың, барсаң жана чурулдап кызыккан балдар, анан жаштыктар келишет. Алар ызылдап программаны көрбөйт, анан ортодон анан
Эме жок, байланыш жок анан. Ырдап анан дүңк-таң дүңк этип анан кетип каласың. Акустика деген жок. Анан Союз мырза сизге суроо берейин. Мисалы, деги эле ушул биздин сатирада кандай тенденциялар байкап атасыз? Эл эмнеге күлөт экен азыр? Элге болгону, коомдо болуп аткан нерсени эле айтып эле бериш керек экен. Мындай болуп атабыз, мындай жашап атабыз. Бул менин пикирим да. Мисалы, мен көп эле концерт, 3 концерт койдум. 3 концертинде тең эле мындай эле ушундай эле коомдо эле болуп аткан нерселерди айтып бердим. Мындай ашыкча деле эчтеке деле кеткен жокпуз. Адамдардын жашоосун, жүрүм-турумун, нарк беркилерин айтсаң, мисалы, биз аябай шашылыш жашап калып турганда. Шашып эле жүрөбүз, бирок негедир эчтекеге жетишпейбиз тургандар. Үйдөмү, көчөдөн деле бирөөнү көрүп калсак, кандайсың, кандайсың деп эле өтүп кетип калабыз. Бошпуз, сүйлөшүп койсок болот. Үйгө барсак деле бир жерге отура албай эле, кухняга кирип эле, залга кирип эле, кайра бир жакка кирип эле, телевизор көрсөк деле бир канал көрүп эле, пульт алып эле, тез-тез которуп эле. Ушундай, ушул нерселерди мындай айтып берсең, ушуга да күлөт да. Мындай карасаң өзүң элестетет. Ош базар жөнүндө айтып бердим мен мисалы. Киевский Бейшеналиевада светофордун эмне коюп койгон, мен дагы азыркы чейин түшүнбөйм. Аны караган киши жок. Ким көп болсо ошо өтүп кетет экен, адам көп болсо адам өтүп кетип, машина көп болсо машина өтүп кетип, экөө тең көп болуп калса аралашып калып прокурор болуп калат экен. Үчөөңүздөр тең биргесте бир белгилүү топтор менен элге таанылгансыздар алгач. Алтынбек агабыз жоролор тобунун мүчөсү болсо, Талас ага экөөңүздөр Беш Тапан Кодулдар тобунан элге таанылып алдыңыздар. Белгилүү бир устаттардан таалим тарбия алдыңыздар. Эми шакирт тарбиялоо жагы кандай болот атат? Бул өнөрдүн эртеңи, келечеги кандай болот? Алтынбек ага. Тарбиялаган аракет кылыш керек. Баягы өзү эле жүрүп эле өзүнөн өзү ушу коом, эл сын айтып, бирөө мактап ушинтип эле өзү тарбиялап коет да коомчу. Анан бирөөнү мындай биякты кара сен, кичине мындай деп туруп, кудул кылып кое албайсың да. Дээринен анан өзү чыдаса, өзүн өзү калыптандырып, анан эл менен мамиле кылып кудул болуп кетсе болот деп ойлойм да. Мен Рахман агайдын окуучусумун. Ошо мектепти бүтүп ошо кишинин колуна келгем. Таза шакиртимин десем болот. Мындай эч жакеге аралашпай, мындай эч айтканда эчтеке билбей келген кезде ошол үйрөтүп, түздөп жазап чыкты да. Үйрөттү көп нерсени. Анда бизде кызыгуу бар эле. Мына Алтынбек деле, Талас аке деле билет. Бизде кызыгуу болгон. Биз акча албай эле ушу иштеп деп, ушул өнөрүмдү эле өркүндөтүп, элге таанылып, бир элге кызмат кылсам деген бир жакшы бул бала кезден кыялыбыз болгон да. Анан ошентип кыялданып, ушулардай болсок, ушинтсек, тигинтсек деп, ошонун арты менен бүгүнкү күнгө келдик да. Азыр деле эме сен айткандай кудул болом деген балдар бар. Келет. Жүр гастролго барып келесиң, колонка-палонка ташып, суукта бир эки күн кыйналып ачка калгандан эле бүттү, таппай каласың. Биз азыр ушул өнөрдүн айланасында көйгөйлөрдү, өлкө ичиндеги коомчулуктагы айрым маселелерди дагы сүйлөштүк, талкууладык. Анан эми бүгүн күлкү күнү экен, жалаң эле көйгөйдү айтпай, сиздердин бир жаңы тамашалардан балким жаңы даярдап жүргөн эл биле элек номерлериңиздерден дагы сиздерден сураналы. Алтынбек агабыз болсо кыргыздын белгилүү саясатчыларын турап жүрөт. Сиздер коомдун турмушун алып чыгып атасыздар, элге күлкү тартуулап. Анда четинен баштай берели ага. Бүгүн күлкү күнү да, 1-апрель. Анан баардык саясатчылар туура түшүнөт чыгар, бийлик дагы оппозициясы дагы дегендей. Сооронбай Шарипович көрүп кал. Урматтуу мекендештерим, урматтуу мекендештерим, мынакей Кудайга шүгүр, азыр заман жакшы. Күлүк беле атабыз. Бүгүнкү күлкү күнүнө кудулдарга рахмат. Ушу кыргыз элин дайыма күлдүрө берсин. Пенсияны көтөрөт деп атат, азыр меники 80, ушу Кудай буюрса 180 болуп калса аябай күлөт эле. Кудай сактасын да, 1-апрелде күлкү күнү. Баягы Сталин, Черчилдерди дагы, Лелиндерди да тамашалаган күн дегендей. Бийлик жака да сөз берип коелу. Камчыбек Кыдыршаевичке. Урматтуу мекендештер, мен күлкү күнү менен бүт кыргызстандыктарды куттуктайм. Менин өзүм саясатта жүргөндүктөн олуттуу жүрөм, билесиңер. Ал эми бүгүнкү жумушума байланыштуу дагы олуттуу жүрөм. Бирок мен Талчөйрөдө өзүнчө жүргөндө аябай тамашакөймөн, ак көңүлмүн, билесиңер. Мен анекдот айтып күлдүрөм аябай. Көрүп атасыңар, мен коррупционерлерди күлдүрөм мынакей. 2 жылдан бери күлдүрүп атам. Чоң рахмат. Кийинки сөздө болсо жаңы эле элчи болуп кеткен Өмүрбек Черкесовке сөз берип калы. Урматтуу мекендештер, мынакей мен ушу Кыргызстан
Тен эли жакшыман айда бийиктен келди гүлсүн деп мен өнүккөн бийик мамлекет Европага элчи болуп кеттим мынакай. Мына кече күнү жаңы көрдүңөр. Кыргызстанды Кудай бирсе, күндөн ала турган, светтештирип турган, жарыктан та турган долбоорлорду тартып келатам. Ошончо болдон бүгүн күлкү күнү экен президентибизди да куттуктап койсун эле. Урматтуу мекендештер, баардыгыңыздарды бүгүнкү күлкү күнүңүздөр менен чын жүрөктөн куттуктайм. Кудай буйруса, кыргыз эли абдан сөзгө маани берген, сөздү талдаган жана терең куйкум күлкүлүү сөздөргө өтө кылдат жана жакшы анализ жүргүзгөн элибиз бар. Кемеңгер эзелтеден. Күлкү күнүңүздөр кут болсун. Дайыма сөз өнөрү өрчүй берсин. Куудулдарга ийгилик каалайм. Жалпы элиме жарык маанай күлкү каалайм. Чоң рахмат. Ырасыз билебиз. Бүгүн ушул күлкү күнүндө бийлик башындагылардан баштап деги эле кыргыз саясатындагы таанымал адамдардын бир тобун турап өттүңүз. Анан кандайдыр бир деңгээлде ушул нерсеңди токтоот деген бир сизге мындай басымдар болбодубу буга чейин? Жок, кандай болгон деле жок, боло элек. Бул эми андай болбойт эле го дейм мен. Бул деген пародия деген өзү дүйнөлүк жанр да. Пародия деген бул мен театрда окугам да, театрда окуптум. Театрда ушуну бирдемени тураганга, жан-жаныбар бир образды тураганга үйрөтөт, окутат. Анан мамлекет өзү мага стипендия берип окутуп алып, анан кайра өзү бийликтегилер мени кой деп чыгар. Рахмат, ырасыз билдиребиз. Талас мырза, сиздин дагы бир тамашалардан суранабыз кезеги менен. Биз кыргыздар аябай иш жалкообуз деп коебуз, бирок жалкоо эмес, чындап эң дүйнөдө иштери манер бул кыргыздар болот экен да, бирок Кыргызстанда эмес экен ал. Башка мамлекет көрсөк ай иштейт экенбиз да, Россияга барсак тили тытын иштейт экенбиз, башка мамлекет жүрсөк анан башка чет элде жүргөн көбүнчө Россияда жүргөндөргө чалып, алло кандай жакшы десең эле, жакшы жакшы кол бошойт, эмне жаңылык десең эле, ошол жумуш, үй жумуш, барып келбей тиричилик, оокат деп жүрөбүз, анан рубль түшүп кетип дагы бир аз аксап калдык. Үйдөгүлөргө акча которсом жаман көрөт, как будто рубльди мен түшүрүү кесиптер аяктан бери өзүнөн арман айтат. Анан эми Кыргызстандагыларга любойуна чалсаң эле, кандай десең, эмне жаңылык десең, жатам үйдө, бош, жумуш жок. Эшикке кирмей чыкмай, ошол кече бир жумушка барып сүйлөштүм эле, барып сүйлөшсөм хозяинди тыржыңдайт өзүнчө эле. Андан башка жумуш калбай калгансы урушуп кеттим деп элебиз. Кетип калдым дейт. Кетип калдым деп элебиз. Дерский көлөрөт экенбиз да, көрсө адамдар бейиште жерде жашаганда ушундай дерский көрөт экенбиз да. Ошондон Кудайым ошо бейиште жерибизди биз мындай тозокко айлантпай чыныгы бейишке айланып жашайлы дейм да. Рахмат, ырасыз. Союз ага, сизден дагы. Эми мен мындай коомдук транспорт жөнүндө айтып берейинчи. Маршруткада жүрүп бир нерселерди байкадым мен. Эми кудул өнөр ушу экен, анан түшүп алып карасам, маршрутка айдаган байкерлерди мен эмеге окшоштурдум мындай. Опер группада иштеген же спецназдарда иштегендерде мындай телефондору рация катары колдонот экен. Баягы иштеп турат экен. 104 өтүп кетти, 104 өтүп кетти. Сен катыраак айдап кой. Арттагы кел атасыңбы? Чойбай айда, чойбай айда. Алматинкадан бурулганда гай турат, абайла. Анан маршруткага түшкөн кишилерди байкадым. Акча бергенче эле артты карайт экен да. Бош место барбы дегендейчи. Мындай эле. Өткүчүлү, перичко койгам, түшүлү мына жакты карайт экен да. Акча бир отурум мына жакты карайт экен. Место болсо отуруп алайын дегендей кылып. Кыздар чынды го, элдер өткөрүп кетти. Өткөрүп кетти. Адамдар түшүрөт да, түшүрүп аткан жерде баягы. Байке-майке тоткап калыпсызбы десе, азыр мына эми свето бар күйүп калды, остановкадан эле түшчү десе, тигиде жини келип кетти. Салганда балекеттейли, ар кайсы жерден саласың ардан, түшүрөргө келгенде эле остановка, остановкада кулап кетсе. Апалар чыгып берип, пенсионер десе, кинишкаңыз барбы дейт, как будто 18 жашар кызды көрүп аткан. Көрүнө турат пенсионер экенинчи. Анан кийин ушундай экен, маршруткан ичинде көп окуялар бар экен. Муну тактап, Кудай буйруса жазып атабыз, жакында жаңы юмор айтып беребиз. Жалпы биздин көрүүчүлөр үчүн дагы бир жагымдуу маанай болду деген ишенчтебиз. Ардактуу Азаттык радиосунун угармандары жана көрөрмандары, биз бүгүн эл аралык күлкү күнүнө карата кыргыздын белгилүү куудулдарын студиябызга чакырып, кыргыз сатирасынын айланасында маек курдук. Бүгүн студиябызга белгилүү куудулдар Алтынбек Ажалиев, Талас Кашкариев жана Союзбек Сейитказиев агаларыбыз коноктолду. Атайын ушул күлкү күнүндө келип биз менен маек курганыңыздар үчүн, жалпы көрүүчүлөргө күлкү тартуулаганыңыздар үчүн ыраазычылык билдирем.